кубана турган бир мындай жумуш жок. Мынакей Улукбек мырза айтып атат, 2000 квартира саттым деп. 2000 квартиранын 1050-сі почти наличка 100% сатылып атат. Азыр рыночный баада биз мына орточо эсеппен алып атабыз. 30 миллион долларлык окат саттыңар. 30 миллион доллар. 30 миллион доллар эмес, бул жерде 5 миллион долларлык жумуш жок. Мына ишенбесеңер барып көргүлө, люди как строят. Баргыла, Курманжандатка, Сүйүнбаева баргыла, силер менен тең башташкан. Уже к сдаче готовы. Тети кирпичныйге баргыла. Жумуш жакшы эмес. Жумуш жакшы эмес. Өмүрөл Абдалович, так, мондай кылыш керек. Могулардын баарын руководящий составдарын бардыгын сопроводительный письмо ГКМБга жазып, бардык жетекчилердин бул кишиге баарына запрет коюш керек. Выездге запрет коюш керек. Түшүндүңүзбү? Түшүндүңүзбү? Баарына запрет коюш керек. Булар чыкпаш керек. Мен 2 раза приезжал, 2 раза. И 2 раза я вас не застал. То Ташкент, то Наманган, то в Бишкеке гуляйте. Конечно, бир күн антип кычырап жүрсөң иш болмок беле бу жерде. Жумушуңуз жакшы эмес. Урматтуу Улукбек мырза. Сиз токтотуңуз өзүңүз реклама кылыштан. Бу жерде кийинип алып отурушуңуз керек, жатышыңыз керек. Да, конечно, громко, монтип крандарды коюп койсоңор эл ишенип атат силергечи. Стройка болуп атат деп. Сиздин историяңыз жакшы эмес. Канча кайсы фирмалар булардыкы? Бизнес хаус. Бизнес хаус. Канча проблемный үй бар? Азыр 3-4 бар да. 3-4, мен ошондо балдар айткан болчу, кой. 4 үйүңүз бар проблемный. Да бирөөсүнө тапшыра элексиз. Вы же давно должны были сдать. Давно. Түшүндүңүзбү? Сиз вот эчак тапшырып бүтүп уже элдин батасын алып киргизип коюш керек. Урматтуу туугандар, жумушуңар жакшы эмес. Конечно, силер рабочий балдарсыңар. От вас баары качып атат.